Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 24-май 2022-жыл, Фучика шлагбаум районунда курс валюттар менен тааныштырып өтөбүз. Биз менен болуп, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Рахат акча алмаштыруу жайында долларды 80,30дан алып, 81,30дан сатып атат. Рубльди 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат. Бул акча алмаштыруу жайында курс 80,50дөн алып, долларды 81,50дөн сатып атат. Рубльди 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат. Кайнар Голд акча алмаштыруу жайында доллар 80,50дөн алып, 81,50дөн сатып атат. Рубльди 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат. Кайнар Голд акча алмаштыруу жайын көрөбүз, достор. Люкс акча алмаштыруу жайында курс 80,50дөн алып, долларды 81,50дөн сатып атат. Рубльди 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат. Фунт акча алмаштыруу жайын көрөбүз. 80,50дөн алып, долларды 81 ровно сатып атат. Рубльди 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат. Акча алмаштыруу жай Монетный двор. Бул жерде курс 80,30дан алып, долларды 81,30дан сатып атат. Рубльди 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат. Түштөн кийинки курс 16:00га карата. Адилет акча алмаштыруу жайы. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сиздерге оор келбесе, бир просмотр, бир лайк. Бул жерде долларды 80,30дан алып, 81,30дан сатып атат. Рубльди 1 сом 30 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат.